Ассаламу алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары, ит сүйүүчүлөр жана мергенчилер. Анда эмесе, көрүп турган күчүк сатылат. Кыргыз тайганы, жашы 6 ай, ургаачы, ата энеси аты чыккан иттерден экен, иштейт экен, ата энеси рабочий экен мындайча айтканда. Демек, эгерде күчүк боюнча толук маалымат алам десеңиздер, мына көрсөтүлгөн номер боюнча WhatsApp аркылуу звонить этесиңер. Себеп дегенде, ээси Россияда. Күчүктүн сатуу эмне үчүн сатылып атат десек, баласын алып берген экен ээси, бирок тилекке каршы убакыты аз болуп, караганга убакыт жок болгондуктан сатылып жатат бул күчүк. Анда эмесе, тайган аркылуу тууралуу маалыматыңар бар, Гуглга кирсеңер, толук маалымат бар. Алам дегениңер, мынакей байланышка чыга бересиңер. Кара Суу району, Кыдырша айылы.